Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн ушул сайт жөнүндө сиздерге тааныштыра кетейин. Бул жактан сиздер без вложения дагы, вложение менен дагы иштесеңиздер болот. Азыр башынан баштайбыз. Бул жерге өзүңүздөрдүн кодуңуздарды тандайсыздар. Мен Россиядамын, Россиянын кодун тандайм. Бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифрадан турган пароль жазасыздар. Анан бул кодго тийбейсиздер, анан sign up ты басасыздар. Андан кийин бул жака кирип аласыздар. Кирип алганыңыздардан кийин сиздерге 10 доллар берилет. Меники азыр 11 доллар болуп турат, сиздерге 10 доллар берилет. Сиздер бул жерге кирип задание аткарасыздар. Бул жака киресиздер, анан старт дегенди басасыздар. Анан мынакей видео, анан next дегенди басасыздар. Болду, заданияны аткарасыздар. Кайрадан балансыңыздар кайтып келгенден кийин дагы задание аткарасыздар. Күнүнө 0,2ден берет. Биз азыр VIP нолдобуз, VIP нолдобуз. VIP бирди сатып алыш үчүн 30 доллар салсак, 1 доллардан күнүгө иштейт экен, 180 күн иштеп берет экен. VIP экибиз 100 доллар салсак, 5 доллардан иштейт экен, 180 күн. Андан кийинки VIP үч 250 доллар, 12 доллардан иштейт экен 180 күндө. Ушундай өзүнүн VIP тарифтери бар экен, бирок муну бекер алуунун дагы жолдору бар экен. Биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алып, бул жерден, бул жерди бассаңыздар, алынат. Мынакей, алынды. 30 реферал каттап, админге жазсак, админ бизге бекер VIP алууга уруксат берет экен. 30 долларлык VIPти бекер алып, күнүгө 1 доллардан иштесек болот экен. Анан ал жерди тартып жөнөтүш үчүн бул жерди тартып жөнөтөсүздөр. Мынакей, бул жерди тартып жөнөтсөңүздөр, текшерип, анан админ берет экен. Бул деген аракет кылып иштесек болчу да экен. Аракет кылып көрүңүздөр. Өзүнүн 10 доллар менен деле акырындап иштеп турсаңыздар болот. Дагы кандай өзгөрүүлөр болот экен, аны карап турсак болот. Мен бул сайттын группасын таштайм. Мына бул жерде жанагы жөнүндө да айтып берген, кандай кылып VIPтерди алсак болот, кандай жолдор менен. Ошону бул жактан маалымат алсаңыздар болот. Описанияга таштайм, кирип иштеп көрүңүздөр. Өзүм берген бонусу менен деле иштеп, аракет кылып көрүңүздөр.